Конституциялық кеңешменин бүгүнкү жыйынында башкаруу системасы, адам укуктары, эл бийлигин орнотуунун жолдору, шайлоо жана курултай институту тууралуу кызуу талкуу өттү. Талкуунун жүрүшүндө парламенттин саны боюнча да ар кандай пикирлер айтылып, кеңешменин көпчүлүк мүчөсү 90 депутат өлкө үчүн жетиштүү болоорун баса белгилешти. 90 дегенде жанакы административдик территориалдык жанакы немесин карап түзүлүштү. 40 район деп мындай карадык бир жагынан. Анан ары бери люфт кылып 5 киши деп. Анан кийин дагы бир нерсе бар, мындай да элдин талабы. Элдин абдан курч талабы. Эмне үчүн 5-6 октябрда эл чыкты баягы неметип алыптыр? Кыскарсын деп, саны депчи неметип алыптыр. Мына ошондой негизинде биз ошондой бир ойго келдик. Өтө да көйтпөстөн. Ашыкча чыгымдарды кетире бербей. Мисалы үчүн өзүн бизнесин коргогону келген депутатка, элдин кызыкчылыгы такыр кызыктырбаган депутатка а зачем аны бюджеттен кармап отуруштун туурабы? Бирок таяктын эки учу бар дегендей, башка жагын да карашыбыз керек да. Депутаттардын санын өтө кескин түрдө кыскартып койсок, бул демократиялык процесстерге өзүн соккузун тийгизип коюшу мүмкүн. Курултай институтунун ыйгарым укуктарын кеңейтүү сунушу көтөрүлүп, элдик курултай институту жөн гана уюшулуп, сөз жүзүндө гана калбастан бийликтин үч бутагынан отчет алып турбаса, мурдагы депутаттар менен президенттер өзүн өзү билип, өтүгүн төргөлүп, эч кимге отчет бербей келет деген сунуштар да айтылды. Курултай мисалы бир жылда бир чогулуп, үч бийлик бутагынан тең мындай айтканда отчет ала тургандай бир түзүм болуп атат. Мисалы президенттен, жогорку кеңештен жана ошондой эле сот бутактарынан дагы отчет ала тургандай азыр талкууланып жатат. Соттун мисалы мүчөлөрү курултайдын элдин мисалы добушу менен бекилсин деп жана алар жогорку кеңешке президентке отчетторун бербесин деп атат. Себеп дегенде өзү сот системасы үчүнчү бийлик бутагы болуп аткандан кийин анан президент бийлик бутагы, жогорку кеңеште бийлик бутагы аларга отчет берген бул туура эмес деп мисалы азыр ушундай ой пикирлер болуп атат. Жыйындын жүрүшүндө экс президенттин макамын кароо боюнча да сунуш пикирлер айтылып, экс президенттин статусу жаңы талкууланып жаткан баш мыйзамда калтырылмай болду. Бирок экс президенттердин ыйгарым укуктары өтө эле көп болгондугуна байланыштуу айрым артыкчылыктары менен кепилдиктерин чектөө сунушталды. Экс президенттин макамынын үстүндө кандай иштеп чыктыңыздар, анан кандай шартта киргизе турган болдук ошону? Биз экс дегенде биз сүйлөштүк секцияда, калтырабыз, экс болуп калды деген сөздү. Бирок мыйзамга тапшырып жанакы сиз ойлогон жанакы привилегияларды, башка немелерди ошол жерде чектетип туруп, ошол жерде караш керек деп биз ушундай сунушубуз бар. 20 ноябрда президенттин милдетин аткаруучу спикер Талант Мамытовдун жарлыгы менен 80 ашуун окумуштуудан жана коомдук ишмерлерден турган конституциялык кеңешме түзүлгөн. Ал кеңешмеге конституциянын жаңы долбоорун талкуулоо жана парламентке сунуш киргизүү милдети жүктөлгөн. Демилге парламентте кабыл алынса 2021 жылдын 10 январында президенттик шайлоо менен кошо конституциялык референдумда өтөт. Сапар Акунбеков, Көчөр Куанчбеков, 7-канал, Бишкек.